Арваңыздар, арваңыздар, қызырлы қырғыз жұртым, егемен елім. Мәдениет майданы көрсетісі түз эфирде өз үшін баштайды. Бүгін өзгөчө эфирде алып барған тұрабыз. Себеби дал ушул күнү 25 декабрда мындан туура 40 жыл мурда 1979 жылы Советтер Союзунун чектелген контингенти, баш айтканда 40-чы армия, Ауганстандын жерине кирип, ал жактагы демократиялык түзүлүштү орнотуу үчүн жардам берген таризинде чоң бир 20-чы кылымда цивилизациялык деңгээлдеги маданияттардын кагылышы болобу, жана ошол соңку жылдары айтылып жүргөн ушул терроризмдин башында турган ошол кого алуу апаттуу турган учурларды жөнгө салуу үчүн чоң бир окуя болуп өткөн ушул Ооган согушу. Бул ар бир кыргыз үй бүлөсүндө ушул Советтер Союзунда өлкөлөрдүн баардыгында ошол ар бир үй бүлөнүн тарыхында бир чоң айрымдарга каратак менен жазылып калган ушундай бир апаттуу окуяны бүгүн эскерген турабыз. Бүгүн студиябызга дагы конокторубуз келген. Маданият майданына чакырганын себеби да жөн эмес, анткени ушул агаларыбыздын, аталарыбыздын арасында чыгармачыл адамдар дагы ушул элге, жерге өзгөчө өсүп жаткан буунга патриоттук мекенчилдик тарбияны берүү максатында түрдүү ырларды, кечелерди өткөрүп жүрүшөт. Анда эмесе ошол ардыгерлер, Ооган согушунун ардыгерлери кеңешинин алдында түзүлгөн караван тобунун жагымдуу ыры менен көрсөтүүбүздү баштайбыз. Постолада барам чуркап, алдыда турган сыды ажал курчап, артымда элим жерим ата менен кан төктү коргоп сени. Афганистан, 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 коргойм сени ак душмандан. Чадым тамекиңден берчи мага, жоо жокпу айланаңды жакшы кара. Көз ирмеп алайынчы мүмкүн болсо, күз өттүң болсун бүгүн тынчтык сага. Афганистан, Афганистан, коргойм сени кан душмандан. Жаратты оңдоп кайра жакшы таңчы, ар жактан жатат окшойт жаны кейип, жардам бер ага дагы сойлоп барчы. Афганистан, Афганистан, коргойм сени ак душмандан.
Барыңыздар, бар болыңыздар ағалар. Сөз түрде шул өріңізді айтылғандай ұнытыла тұрған еш емес, әрбір мекенін сүйген адамның барында жүрегінде сақталған теманы ардадыңыз. Анда месе, құрметті көршілер, біз студиямызға келген қонақтарымызбен чекесін таныстырып берелік. Мен сол жағымда жалпысынан айтып қойылды, республикалық Ауған соғысының ардагерлерін басқармалығының мүшелері төрағалары келген. Чекесін таныстырып ашсам. Оған соғышы ардагерлер кеңесінің мүшесі, башқармалық мүшесі Тасмабек Сулайманов ағамыз, қош келіпсіз. Генерал-майор ұшыл башқармалық мүшесі Мелс Бекбоев ағамыз. Жаңа шондай эле ұшыл Оған соғышы ардагерлер кеңесінің башқармалығының төрағасы Тасмабек Сулайманов ағамыз. Кешірерсіздер, Бейшеев Жолдошбек ағамыз. Жаңа ұшыл эле кеңестің мүшесі Тасмабек Сулайманов ағамыз. Тұр айтып атам, ә? Сізді екі жол айтып атам. Жаңа шондай эле Талайбек Маунтбеков ағамыз жаңа келіп отырған бізге. Жаңа шондай эле Соғылық райондық кеңесінің төрағасы ардагер Черік Сағыналиев ағамыз. Қош келіпсіздер. Сөз басшы деп ағайлар сізден бастасақ, ұшыл біз жоғарыда айтып өткендей ММ жыл өткен сайын түрлі саяси түзілістер, түрлі саяси мемлекеттік түзілістер алмасқан сайын эле бұл ауған мәселесіне түрлі бағаларды беріп келіп жатады. Біреулер қолдайды, біреулер жақтайды, біреулер түрлі сындарды айтады дегенде, бірақтағы әскер қатары міндет, бір екіншіден ұшыл мемлекетті қорғау бүтіндігі, унитарлылық мәселесі бұл чоң қайсы заман болбосын бірінші орында күн тәртібінен түшпеген мәселе. Ұшыл ауған мәселесінде әскерлер ұшы кездегі, азырқы ардагерлер қандай көзқарашта істерден сөз болса? Саламатсыздар, құрметті бүгінгі ұшыл біздің телекөрушілер. Мына бұл Ауған соғысы деп қанша жылдан бері айтылып келе жатады. Біреулер мына сілер айтқандай бір оң жағын айтса, біреулер бір тетір жағынан да көп бір сұраулар, бір вопростар туылып жатады. Мен айта кетерлім, біз алгесте болғаны солдат болчубуз. Мына біздің жолдош генералыбыз отырады. Бұл кіші да өзінің болған баяғы қандай көзқарасын бұл кіші да айта кетеді. Мен как солдат қатары айта кетерім, біз армияға шақырғанбыз. Армияда бізде осы только приказ болған. Ал кезде политикалық көзқарасқа жүргізгенде біз приказменен барғанбыз. Ошо боюнча өзүбүздүн интернационалдык милдеттүүбүздү аткарып келгенбиз деп эсептейм. Анан эми бул Ауган согушу мына бүгүн 25 декабрь ошо 40 жыл толду Советтер Союзунун Афганистан жергесине кирген деп күндөрдүн бири ошо 40 жыл толуп. Анан бул Афганистанга эмне деген бир маселелер туулган, эмне үчүн бул советтик жоокерлер, аскерлер Афганистанға кірген деген. Мен бұл жолында кішіне бір айта кетейін. Бұл 1978 жылы бұл Афганистан жерінде революция болған. Революцияда екі жақ болған. Мұнда айтқанда Советтер Союзының баяғы марксизм-ленинизм идеологиясыменен бір социалдық жолға түшебіз деген жолменен бір бағытта болған. Анан бір абдан чоң державалар Америка болғандықтан бір жарым жартылай ел ошо Афганистан жақта болғанда көз қарас. Ана ошо революциядан кейін мұның барын айтып отырсак көп историясы. Ошол екі чоң державаның бири-бирине көз қарасы туура эмес болгондуктан Советтер Союзунан жардам сурашкан. Ошо войсканы киргизип бер, бизде анткени кырды ал аябай баягы революциялык согуш болуп атат деп. Ага биздин Советтер Союзунун политбюро СККПСС биринчиден макул болгон эмес. Бир жылдап макул болгон эмес, эки жылдап макул болгон эмес. Андан кийин ошол Америка жакта разведкада иштеген Амин деген ошо бир оппозиционер болгон. Ал ошол Народный демократический республика Афганистан деген бир движение болгонда ошолорду мындай айтканда кулатуу максатында
бир чоң иштер жүргөн, анан бири-бири менен топтор түзүлүп, бир мындай революцияга айланган. Анан революцияга айланып, чоң курдал түзүлгөн, чоң курдалда ошо социализм идеологиясын колдоочулар көбөйгөнүнө байланыштуу көп адамдарды эми мындай айтканда казнит этишкен. Бир 600 адамды бир эки айдын ичинде казнит эткенде 22 декабрь күнү ошол Советтер Союзунда кол коюлуп, ушу афган жерине ушул эмени киргизебиз, войсканы киргизебиз деп кол коюлган. Анан 25-инде ушу афган жерине войска кирген. Биринчилерден болуп ушу Кабулдагы Амин турган резиденцияга киришкен. Бул эми Аминдин өзүнүн суранганы болчу. Ушу Аминди биринчи жок кылып, ушу Америка Кошмо Штаттарына карата бир иштерди кылышкан. А бизде максат болсо, Афганистанга кирген максатыбыз бул могу түштүк регионду коргоо. Бул Советтер Союзунун бир алдыда койгон чоң максаттарынын бири болчу. Анткени эгер биз кирбесек, Америка Кошмо Штаттары кирип, жанагы алыска учуучу, жакынга учуучу ракеталарды коюп, биздин ушул регионго, түштүк регионуна бир чоң кырдаалдар түзүлүп калат деген максатта анан ушул войсканы киргизишкен. Экинчиден, бул войсканын киргени, биздин ушул жоокерлердин киргени ушул афган элине жардам көрсөттү. Жолдорду салуу, ошондой школдорду куруу, ошондой бир чоң жакшы максаттар менен киргенбиз. Анан тилекке каршы өзүңөр билесиңер, согуш 10 жылга улаанып кетти. 10 жыл Афганистанда согуш болду. Канча деген эр азаматтарыбыздан ажырадык. Мына өзүңөр билесиңер, Кыргызстандан эле 248 адам кайтпай калган алган жеринен, ошо баатырларча курман болушкан. 1,5 миңден ашык биздин ардагерлерибиз майып, ар кандай ооруларга чалдыгып келишкен. Мындай айтканда афганский синдром деп бул болгон эле, ким ушу Афганистан жергесинде болсо, ошолордун баары нервный ооруларга кабылган, чалдыгып, анан ошол 10 жылдан кийин анан советтик аскерлер кайра чыгарылган. Жакшы, сөзү мен сага сизден алсак, негизи аскер киргенден кийин бул кайсы бир деңгээлде согушка даярдык катары эле кирилген да, мындай кайсы бир деңгээлде башында, мен ушу башында кирген 66-чы мотоцикл бригаданын аскерлери менен маектешип калдым бир 2 жылдай. Ошону баягы биринчи киргендегилер айтышат да, биз кирген кезде сүрөткө тартуу, кат жазуу деген бир топ убакытка чейин болгон эмес депчи. Биз катта жаза алган эмеспиз, үй бүлөгө кат жазсаңар баары жакшы, ушундай бир ученияда жүрөм, окууда жүрөм деп эле жазып койгула депчи. Анан ушунчалык баягы сыр боюнча жүргөн, сыр менен кирген иш эмнеден улам мындай ачыкка чыгып кетти деген ой болот да. Өзүнөн өзү. Эмелсе кайтыр. Эми баарыбыз тең билебиз. Бул биздин аскерлерин аякка кирген себеби Орто Азия республикалары, особенно Кыргызстан, Казакстан, Таджикстан, Түркменстан, биз чектешпиз Афганистан мамлекети менен. Ошондуктан баягы биздин карым катнаштардын баары ал кездерде кичине тыкыз болчу. Алардын жаш муундарынын баары тең бизден келип билим алып, жана анда орто билим, атайын билимдерди алып ушул жактан барып, анан элдин көз карашы дагы биздин мамлекеттин турмушуна жакшы болчу да, көз караштары. И алардын умтулуусу да бар болчу негизи. Жанагындай жаш муундарында өткөн. Анан ошонун баары ойлойм, ошонун негизинде жанагындай төңкөрүштүн эмеси дагы ошо болгон демократиялык республиканы куруп, анан социалисттик жол менен өнүгүүнү багыттап алган Тараки партиясы менен да. Ошондуктан анан кийин 2 жылга жетпей жанагындай Америка Кошмо Штаттары жана башка Европа өлкөлөрү дагы мына бул чектеш биздин ошол кездерде аябай эме террористтер аябай көп мамлекеттин бири бул Пакистан болчу. Ушул Пакистан Ирандын кийлигишүүсү менен жанагындай уруш аракеттери күчөп кетти. Анын баары тең жөн эле Афганистанга козгол эмес, мунун баары тең Афганистанда дестабилизацияга багыт берилген. Ошондуктан алардын аракетинин баары советтик армияны
күч аракеттерине тартуу маселеси болгон. Биз киргенде мындай чоң согуш эмелер менен максаттар менен кирген эмеспиз. Биз жанагында аскерлерин үйрөтүү, жанагындай тартип сактоону, коргоону ошого көмөк көрсөтүп туруп, анан кийин чыгып кетүү максаты болгон. Баягы негизги максаты ошондой. Согушу деген эч кандай эме болгон эмес, анткени аяка согуш жүрө тургандагы эмелер жок болчу. Ну, да, ошондой жок болчу, анткени алардын куралдануусу дагы баягы эски, биздин тети 17-18 жылдардагы ошондой куралдар болгон. Анан мындай эмеге көп көз кара эме талышпак эмес да, кийлиге шалышмак, эчтеке болмок эмес. Ошондуктан жанагындай уруш күчөп кеткен себеби ошол. Анан айтыш керек, эмне үчүн кирдик? Мына бу биздин төрөгө айтпадыбы? Бир нече жолу да, 4-5 жолу демократиялык партиянын жанагындай мүчөлөрүн баары тең тараки баш болуп кайрылышкан, анткени жанагындай батырак алар да ойлошкон, тиги эмелерди эл менен иштебей эле, күч менен жанагындай эметип эле революциянын баягы 17-нчи жылдын эмелерин окуп алышып, мына ошентип биз дагы куруп коебуз күч менен эле деп ойлошуп, анан ошон үчүн аракет кылышты да бизди чакырганга. Но ошол максат менен гана уруштун баары тең күчөп кетти. Анан биз конечно жаныбызда жанагындай түнч эмес уруш аракеттери жүргөн мамлекеттин да бизге кереги жок эле да. Ошондуктан биз канчалык болсо да советтер союзунун жанагы влиянияын жанагы эмелер дружественный мамлекеттерин көбөйтөлү деген максаттын бирөө болуш керек, анткени көбүрөөк арак жанагы Индийский океан жакты көздөй жылдырып ошол жактан ушундай коркунуч болбосун советтер союзунун жанагындай деп. Вот ошол максаттар. Ошондо жаңы киргенде аскерлер мындай сиз айткандай карапайым эле элдин арасына кирип, ошолор менен бат эле тил табышып, мындай бир баягы культурный шок деп коет го, маданий шок болушуп, бул жактан цивилизациядан барса, тиги жакта орто кылымдагыдай эле жашоого келип калат дейт да. Анан туруп эле канча жыл эмес, бат эле убакытта жанагындай килтеген курал жарактар, стингерлер пайда болуп атат да. Деген кайсы бир деңгээлде максаттуу бир согушка тартуу жол эмес. Мен башында кирдим, башында 80-нчи жылы эми бул бир демалыш калганда 80-нчи жылга эми кирди да Советтер Союзу. Биз жаңы жылда только ар бир аскер бөлүктөрү ошо бөлүштүрүлгөн өзүнүн орундарына барып жайгашкан гана үлгүрдүк бир демалыш үчүн жайгашып токтолгонбуз. Ошо 80-нчи жыл болуп калды да. Анан эми эмне себептен биз биринчи киргенде бизге көз караштагы негизинен мындай дружественный болгон. Достук мындай жакшы маал биздин мен биз киргенде бизде атайын даярдык ага жер эле, наверное, ушундай пландар болгон. Ошондуктан бизди чогултуп Түркістан жана Орто Азия аскер округтарында биздин эки десанттык аскер бөлүктөрүнөн чогултуп эки мусулман батальон түзүлгөн 154-177 деген. Ошолор бир жыл даярдашты, бир жыл даярдап анан бир жылдан киргизишти да, киргизип. Биз киргенде, конечно, эми мындай турмушту мен кичке кезимен баштап көргөн эмесмин. Ошо баягы биздин фильмдерди көрсөтүп калчу эле, «Белое солнце пустыни» и так далее, ошол кестердегидей эле жанагындай топурактан жасалган тамдар, бака өспөгөн ушундай кыштактарда көпчүлүгү. Ошондой турмуш экен. Тиги аябай артта калган да, аябай артта калган. Бүт только айыл чарба. Айыл чарбадан башка эчтеке жок. Мал айыл чарба экен. Вот ошондой. Анан биздин солдаттарга көз караштары жакшы болчу. Биздин балдар, командирлер дагы биз бир башында киргенде биз даже жардам берип жүрдүк. Мындай кедей кембагалдар балдары менен жанагындай өтүп калат, уун, жанагындай нан, май, чай деген эми ошол кезде бизде жеткиликтүү болгон армияда. И атайын болгон бөлүнүп даже. Ошолорго жардам көрсөтчүбүз. Жардам көрсөтүп, көз караштар жакшы эле болчу. Биздин солдаттар даже эч кандай караул эчтекеси жок эле мындай айылдарды кыдырып жанагындай дукандап коет. Эми баягы кыргыз, өзбек, казактар чайды жакшы көрөт, ошентип чайды дагы баягы бизге берген чайга алымсынбай ошол жактан барып чай алып, чай иччү элек. Ошо дукандарга барып эле эч кандай мындай каршылык жок, жакшы мамилеси.
Шуравида койшу барысты. Совет Республики. Шуравида бул эми орус дегенде орустар деп советтер деп. Дагы агайларга сөз берерде мурда караван тоуна дагы бир кезек берип атам. Дагы бир ырларын ырдабасын. Биз да угалы. Кайсы бир деңгээлде маданиятка да салым кошуп жүргөн агайларыбыздын бири. Анда караван тоо ырыныгы сиздерде. Кечим сразу техникалык советтерден бир аз ырды дагы дагырда табыз берсе даяр туруңуздар. Биз уланта берели. Тасмай агай, ногу биз жогоруда айтып атабыз. Сиз кайсы жылы кирдиңиз? Мен 82-жылы. 82-жылы. Башында эле кирген экенсиз, анан негизи ар бир жылы ар кандай баары эле согуш деп атабыз, бирок анын түрү дагы, анын операциялары дагы, өзгөчөлүгү дагы, даярдыктары да башкача келип тургандай да. Анан сиздин убактарда кандай көрүнүштөр? Мындай тушуктуңуздар дегендей. Мен эми биринчи эле армияга барганда баягы Сезонский школдоп кетип учепке. Ошол жакта 6 ай болдум. 6 айдан кийин эле Термезге келдик. Анан Термезден ошондон биз Афганстанга кеттик да, Термезден. Термезден барып туруп, Афганстандын Баграм деген шаарында болдум. Анан Баграм деген шаарында жаңы эле жүргөндө уже армияский операция Паншерский башталып кетти дагы. Ошо Паншерский армияский операцияда ошо айдан ошо Паншерден кийин демилге кеттим. Ошо Паншерде болуңузбу сиз жана? Паншерде болуп. Кара майор. Ахметшахтын далина Ахметшаха деп коет. Ошол жерде болду 82-жылы болду. Ошо 82-83 ошо Паншерден эң чоң операция. Атактуу Масуд менен Ахметшах. Ахметшах менен ошо да биз ошо мен баягы Чалгындар ротасында старшина болуп жүрдүм. Разведка ротада. Ошо Паншердин баягына кирип башына чейин чыгып Пакистан, Афганистан границада разведкада. Негизи ошол Паншер өрөөнү өзүчө бир обочолоо болгонуну ушул аскерлерге дагы өздөрүнүн жергиликтүү элге дагы аябай бир оңтойлуу орук болуп бергенин айтышат го. Ал жерге бизге чейин деле илгери Англия менен урушканда эле аябай катуу даярдык болгон, специально тоолордун арасында пиш жерде шындай аябай катуу даярдык жакшы даярданган экен да. Анан биз деле кирип чыктык, канча потеря болду, эме болду. Бирок биз эми өз милдетибиз биз как солдат болуп бардым. Сержант школу бүткөндөн старшина рота болуп өз милдетибизди аткардык. Көп ушу балдарыбыздан айрылдык дегендей. Өз милдетибизди аткарып келип чыктык солдат. Негизи мындай чындыгы ушул көп армия аракети болгон согуштарга жана срочный деп коет го. Жаш жоокерлерге караганда контракт менен иштегендердиги башында киргизет дегендерди угуп калабыз да. 18 жаштагы, 19 жаштагы балдар ошол чоң бир апатка кабылды да. Анын жыйынтыгы ар түрлүү болушу мүмкүн да. Баланын адамдын психологиясында. Анан жогоруда агай айтып кеткендей, афган синдром деп, бул негизи ушул баягы биринчи дүйнөлүк согуштан кийин эле ушундай посттравматический деп коет го. Ошол чоң окуя апаттан кийинки адамдагы болуп өткөн психологиялык кабыл деп. Анын болуп өткөн окуянын сиздерге кандайдыр бир жан дүйнөңүзгө таасирлер болдубу агайлар? Сиздерден башласак. Жок. 18 жашта киргенден кийин мен деле 18 жашымда кирдим. Кунуста болдук. Анан бул жаш бол көп нерсени көтөрүп кетет экенсиң да баягы. Анан кийинирээк анан ошо психологический немелер кийинирээк эсте берет да. Убагында билбейсиң да. Ура-ура менен приказ менен аткарыш керек, ушундай болуш керек деп жүрүп анан кийинирээк 10 жылдан кийин анан башталат. Баягы ошон үчүн кээ бирөөлөр булардын крышасы кеткен дегендей афганский синдром ошондо башталат да негизи. Ошондон кийин кичкиден кичкиден азыр көп эле ошол психологический ооругандар көп да бизде дагы. Бүтпай ошол ал обязательно өзүнүн эмесин берет экен. Сиз кайсы жылы кирдиңиз? Мен 83-чү жылы кирдим. 81-83. 83-чү жылы келдик да. Талайда болдук. Негизи бул 18 жаш менен мен да 18 жашымда бардым. Азыр контракт деп айтып атпайсызбы? 18 жаш менен азыр контракттын айырмасы өтө чоң да. Контракт уже баягы эсине келип калгандагы балдар да. Мисалы үчүн контракт армиядан кийин же болбосо 20дан 25тен 30га чейин. Алар баягы психологический даяр деп айтса болот да алардычы. А биз болсо тиги Черик бай айткандай, биз 18 жашыбызда мен мисалы үчүн 80-чи жылы бардым. Коркосуң да эми согуш болгондон кийин коркосуң. Бирок баягы эч
эме жок та. Баягы өлүп калам, тиңде болом, баягы эме жок, сезим жок та. 18ке чыгып, баягы 20 чыккандан кийин келдим. Келгенден кийин баягы иштеп, өзүнчө эметкенден кийин балдарыбыз көп балдарыбыз ошол бүткөндөн кийин, согуш бүткөндөн кийин анан оорулар жанагы ар кандай жараттар ошонун артынан көп балдарыбыздан айрылып калдык да. Ошонун негизинен болду го деп ойлойм да. Муну ушул бизден ушул 7330 аскер киренген экен. Ошонун канчасы кайтпай калды, канчасы жаракат алды, канчасы дайынсыз болду дегендей канчасы батыр болду, анан аларга мындай көңүл буруу кандай дейм да агай. Аз биз ушул багытта да сөз козгойду да. Эми жанагандан бери жана айтып кетти, 7000ден ашуун жоокерлер Кыргызстандык жоокерлер барган алган жерине. Эми мен жана Темир айтып кетпеймби? Алардын баары мен батырлар деп эсептейм. Мына айтып отурушат 18 жашыбызда барганбыз. Мисалы менден 18 жашымда барган. Мен эми мындай айтканда балакай бала болуп жүрүш да. Бизди 2 ай даярдап эле, аябай катуу даярдаган, анан эле киргизген. Анан эми алган жеринде согуш болуп атса, мына кимдер айтып аткандай кан төгүлөт, ар кандай апаттар болот. Ошолорду көргөндө жаш бала аябай бир катуу бир нервтик кемелерди аласың. Бирок жаштыгың менен чыдап, анан ошонун баарын жеңип, өзүбүздүн милдетибизди так аткарып келгенбиз. Ал эми кайтпай калгандар, бизде Кыргызстан боюнча 248 жоокерибиз кайтпай калган. Ошо курман болушкан баатырларча Афганистан жергесинде. 4 жоокерибиз баягы дайынсыз жоголуп кеткен деп статистика бар. Анан буюрса мына 2 жылдан бери ошо издөө боюнча иштеп, бизде Москвада комитет бар. Чогулуп белгилесибиз деп бир жигитибизди тапканбыз. Буюрса ал тирүү, анан ошону былтыр ушу мындай айтканда биз аны жашыруун кылып атканбыз. Ушу ата энелер менен жолуктуруп ушундай бир акырындык менен бир мындай айтканда 20-30 жыл жоголуп кеткен кишини алып келиш бул абдан кыйын да. Анын психикасын оңдош, мындай айтканда башты мындай кыла, мындай буруп коюш керек. Ооба, баалуулук оңдош. Анан ошон үчүн ошо менен иштеп ошо буюрса бир жакшы нерсеге келип калганбыз. Анан атын айта алабызбы агай? Кочкоров деген жигитибиз азыр Афганистанда, мен ачыгын айта алам, ал жигит тирүү бир жигитибиз. Анан буюрса ошо туугандар менен жолуктурганга аракет кылып эле атабыз, дагы кылып келебиз. Былтыр эле ошо бир интернетке чыгып кетип, интернетке чыгарып ишпедиби? Бирөөлөр убак алып, бир журналисттер азыр ушундай бир блогер. Ал имиш боюнча эле болчу да? Блогерлер бат-баттан тигиндей мындай бир сенсация кылабыз деген ой мененби бүт интернет немелерге чыгарып ишипсиз милерге, анан тиги жигит коркуп койгон. Бул АГСте калып калгандар баягы пленге түшүп калып калганда, анан келгенден коркуп атат. Баягы за измену родины деп илгери ошондой камалып же атылып ошондой болуп ошондой болобу деген ой менен ал жигитибиз коркуп атат. Бирок эми ошол иштерди жүргүзүп атабыз. Мына эми жай эми жаңы жыл өткөндөн кийин буюрса баштап дагы жандандырабыз. Бул ошо жигитибизди алып келгенге, жок дегенде келбесе дагы ошо бир туугандар менен жолуктурганга. Анткени ал эми аякта 30 жылдан ашык жашап үй бүлөлүү болуп калган, мындай айтканда уулдары бар. Ошого аракет чоң кылып атабыз. Эми жана ардагерлерге болгон көңүл буруу жеңилдиктер маселеси. Эми ардагерлерге болгон көңүл буруу биште, биздин биринчиден эмени айта кетейин, республикалык кеңеш биз Кыргызстанда абдан чоң коомдордун бири. Бизде ар бир областтарда, райондордо даже кичирээк даже шаарлардын баарында айыл өкмөттөрүнөн бери мындай айтканда өзүбүздүн майда майда коомдорубуз, бирлешкен коомдорубуз бар. Ошолор менен тыгыз байланышты иштейбиз. Жеңилдиктер боюнча айта кетсем, мына былтыртан бери ошо Россия жергесине жанагындай комитетибиз менен бирге чогуу иштеп, коляскаларды жана литейевый батарея менен абдан кымбат $5000 коляскаларды алып келип тапшырдык. 5 коляска мына аябай бир биздин эми ардагерлер бар да, инвалиддер, оор жаракат алгандар, аны ошолорго тапшырдык. Жана ошондой эле
азыр өкмөт тарабынан бизге компенсация бөлүнүп берилген, билесиздер, 6000 сомдон алышат. Бул жаракат алгандар 7000 сомдон алышат. Анан баягы өлгөн жоокерлердин үй бүлөлөрүнө каралашып турабыз. Ар бир жергиликтүү мекемелер, жергиликтүү өкмөттөр ар бир жерден жардам берип турушат. Анан карабай, биз дагы эч качан тетир карабайбыз. Биздин республикалык кеңеш всегда кандай неме болбосун жардам бергенге аракеттенебиз. Жана ошондой эле бизде госпиталыбыз бар, ушу Бишкек шаарында. Жылына биздин ардагерлер жок дегенде бирден жолу келип ушу госпиталыбыздан дарыланып кетип турушат. Эми анча мынча көйгөйлөр бар, эми аны чечкенге аракет кылып эле атабыз. Россия жергесине дагы мына былтыртан баштап Кырым жергесине санаторийлерге путевкалар бөлүнүп берип атат. Ага баягы өзлөрүнүн колунан келген шарты барлар барып келип атышат, жана инвалидтер. Анан шартынан келбегендер болсо бара албай алып атышат, ал жагы да бар. Анан биздин республикалык кеңеш болсо болгон окуу жайга болобу, жанагы медициналык жактан болобу, биз колдон келген жардамыбыздын баарын эч качан аябайбыз. Даже берип келе жатабыз. Семья погибшие деп коебуз, эми өлгөн балдардын ата энелерине мына азыркыга чейин колдоо көрсөтүп, майрамдарда бул кандай бир жакшы күндөрүбүздө бүт мындай айтканда колдоо көрсөтүп, продуктыбы эмне болот, колдон кандай бир жардам болсо ошонун баарын берип азыркыга чейин берип келе жатабыз. Биздин лидерибиз болсо, билесиңер, биздин коомдун лидери Кожоев Жайчыбекович Рыспаев, жогорку кеңештин депутаты. Бул да абдан чоң колдоолорду көрсөтүп келатат. Жылдан жылга эми баягы мындай айтканда өкмөт тарабынан көп мындай финанс жактан каражат бөлүнбөсө дагы, өзүбүз ошо лидерибиз аркылуу, өзүбүздүн жанагындай бир чыгаан ишкерлерибиз аркылуу жардамдарды көрсөтүп эле келатабыз. Мына даже айта кетем, Кожоев Жайчыбекович, мына биздин госпиталга 560 000 сомдук матрас эмелердин баарын коюп берген, телевизор жана эмелердин баарын коюп берген. Эми алардын баары, эми эл көп болгондуктан кичине эскилиги жетип бараптыр. Буюрса дагы эмиги жылкыга дагы бир пландаштырганбыз, ошолорду жаңыртып берип биздин ардагерлерге кичине болсо дагы бир жакшы маанай, жакшы бир дарыланып кетсин деген жакшы өзүбүздүн алдыбызга койгон максаттарыбыз бар. Анан могу жаштар менен иштеши боюнча ушу биздин ушу жаштарды бир мекенжилдикке, патриоттук сезимге тарбиялоо боюнча да абдан чоң иштер жүрөт. Мисалы мына Ысык Көлдө бар биздин ошондой бир военно-патриотический клубтар, Кара Балта да бар, мына Бишкек шаарында эле военно-патриотический Родина деген чоң общественный организация бар. Мына ошолор менен биргелешип ушундай бир жакшы иштерди алып барып жүрөбүз. Негизи жогоруда суроомун дагы ошо жооп берип кеттиңиз. Балдарды биз кийинки маалымат булактарын, кийинки улам баа, жогоруда сөзүбүздө айтып кетпедикпи, улам баа мамлекеттик системалар алмашканда, көз караштар алмашкан кезде, баалуулуктар алмашкан кезде мурдагы болгон окуяларга баалар дагы түрлүү өзгөрүп жүрөт экен депчи. Анан азыркы кийинки соңку жалпыга маалымдоо каражаттарын ошол апаатка катышкан, катышы бар, тиешеси бар өлкөлөрдүн баардыгын мындай бир жыйынтыгын алып келгенде мындай айтып атышат да, азыр ошол болгон окуясы бул терроризмдин башталышына мындай бир ошону баягы жоготконго аракет болгон ошол окуясы деген сыяктуу нерселерди айтып атат да. Анан азыр дүйнө жүзү ошол нерсени эми көрүп атат да. Ал нерсени Советтер Союзу, башка ошого катышкан өлкөлөрдүн баардыгы мурда көрүп ошонун даамын таткан депчи. Анан андан кийинки окуялар, 90-жылдардагы окуялар, 99-жылкы окуялар, андан сырткары ушул 2000-жылдардын башындагы чет өлкөдөгү окуялардын баардыгы ошол нерсе менен байланыштуу депчи. Анан ушундан улам азыркы өзгөчө диний радикализм, баалуулуктардын радикализмдеринин баардыгы ушул болбой эле мекенчилдик, унитардуу мамлекеттин бир мекенчил патриоттук маанайда тарбияланган балдардын жоопкерчилигинде экен деген ой келет да. Ушундан суроо мындай туулат: биз кийинки муундарды ушул мекенчил кылып тарбиялоодо эмнелерибизге көңүл бурушубуз керек? Ушул ата энелерге деле кеңеш болсо деген да. Сиз айтыңыз. Эми иним да айтып кетти, сиз да айтып турдуңуз, токтолуп, мына 18-19 жаштагы балдар негизи
Yani anda hiç kanday korku sezimi bulgun mesleb. Çındığında oşunda bulgun bizim baldır. Antkene özümü bilesinler Sovyetler Soyuzu kezde kanday yani anda patriotluk tarbiyalı işleri koyulgan ile. Bizim küçük kesilsin, Oktyabr onu kılıp. Pioner, andan kiyin komsomol ötkörüp, baardan mekençil, oşogo tarbiyalatçıl ile. Çındığında ar birimiz mekeni üçün de. Ошонун дисиптин жанагы үзүрүн биз ошол Афган согушунда көрдүк негизи. Мен как командир көрдүм да, анткени бир солдат ушундай коркунуч сезимин мындай көрсөткөн эмес. Ок жаап атса да ушундай жүгүрүп бири-бирин жананда куткарып куралы жок көтөрүп чыгып атса балдар, жаралар балдар да анткени өзүн эмеге душар кылды да. Мына ошонун баары тең эмнен негизинде анткени ушул биздин мамлекет ел жанагында партия ушундай тарбиялагандын негизинде ошого жетишкенбиз. Ушундай эме да. Азыр эми азыркы сиз айтып аткандай эң негизги маселе ошондо болуп атат азыр мына бүгүнкү күндө. Мына биздин ажообуз баш болуп ошо биз мамлекет өз алдынчалыкта алганда айтып калган жерлери бар эле. Что бизге ар менен эмне кереги бар? Биз Швейцария болобуз. Туризм менен эметсек өнүгүүс деген маселелер болгон да. Ошондон кийин, конечно, андан кийин армияны чындыгында мамлекеттин кароосу дагы мындай эме түз болгон жок. Армия действительно таркай баштады да. Андан кийин баркы дагы жоголуп жабам экен да ошонун баардыгы. Ошонун баарын биз мына 90-жылы, 99, 99-жылы көрдүк. Эмне дегенде, мына келип бир жана президент уста айтып калбады 30-40 киши келип эле анан кийин армия деп. Конечно, жанагындай армияны тыштап койсоң, даярдыгы жок болсо, действительно ошол кездерде булар даярдан мындан мурун Тажикстанда, Афганистанда согуштан өткөн бунун баары тең отрядтар келди да, ошолор. Анын баары тең Афган согушуна катышкан, Тажикстандагы чоң согуш болду бир 3-4 жыл туура ошого катышкандар болчу да бүт баары тең. Мына ошонун негизине көрдүк. Аскер биздин даярдыктагы жанагындай тактика, толук партизандык согушка даярдыктыгы жок болчу да. Бизде тыл фронт деп тарбиялап, авиация менен, артиллерия менен колдоп ушинтип жүрдүк эле. Тоого барганда оказывается мына ар ким өзү, ар бир взвод, отделение, рота өзүнчө болуп калып, мындай централизованный башкаруу жок. Ага дагы көнгөн эмес жанагындай майда сержант офицерлер. Ошонун негизинде жанагындай эме болуп калды. Ну, конечно, бизде дагы ошол кыргыз элинде жеринде биз бирок Советтер Союзу эметкенде дагы бизде патриоттук сезим элибизде бар экен. Биздин мына армияны жанагы бригадаларды, полкторду разворачивать эткенде көрбөдүк. 3-4 ар бир орунга кандай талашып мындай баардын баардыгы да. Жалпы көтөрүлүп ошонун негизинде биздин элдин күчү менен жанагы сезим менен биз ошону жеңдик действительно көрсөттүк. Мен сага ошондон суроо да. Ошол учурда дагы ошо Баткен окуясында дагы мейли ошол баягы 90-жылдагы Ош окуясы, мына 2010-дагы окуялар ошонун баардыгында ооганчы ардагерлердин орду билинди да. Аны мындай жаап жаша албайбыз, аны көргөндөр, көрө алгандар баалап эле атат. Мисалы, каякка болсун эки жака бөлүнбөй, тиги тарапка өтүп кетпей, бул тарапка өтүп кетпей, элдин ынтымагы деп туруп каракызды как чыгарып ошол жерде турат да. Анан ушул багытта дагы силердин ордуңарды айтып кетсеңиз. 2000-жылда да, 99-жылда эле болду. Ошол башталганда, допустим, биринчи ошондой мамлекет бир демалыш. Эч ким эчтеке президент баш болуп, правительство баш болуп эчтеке болгон жок да ошол окуя башталганда. Анткени өзүлөрүн жоготуп коюшту. Бул эмне? Эмне кылыш керек? Эмнеден башташ керек? Мына ошонун баары. Ошол кездерде, конечно, мына куралдуу күчтөрдүн башында турган биздин министр обороны баш болуп туруп, биринчи Ооган согушунун ардагерлерине кайрылып, анан ошондон эки чоң батальон курганбыз. Эки батальон ошонун баарын тең эң биринчи жана зардалын алганда биздин Афган батальону бар да, ким эле азыркы мына Тердикбаев Эрлис башкарып ошо бир батальонду ошону башкарып жана зардалын алган кошол катышты. Экинчиси генерал Алымкожоев, ал кезде
полковник пограничник эмес беле, а дагы бир батальонду алып, ошонун баарын, мына эки батальону катышып, ошолор көрсөтүп, анан кетти, анан үлгү алды, калганын баары үйрөнүп, мына анан азыр бүгүнкү күндө ошону жазап, ошол тактиканы үйрөтүп атабыз. Биздин тоодо Афганистанда кандай жерибиз дагы. Биз көрсөтүп кордондолуп калды, ошол ата-энелерге балдарды тарбиялоо деген эми бала чакалы болуп атканда көрө атпайбызбы, кандай оор экенин, ата-энебиз кандай тарбиялаган бизди, биз көрө атабыз, түшүмүнчү. Азыркы муунду тарбиялаш өтө башкача болуп калды да, аларда мындай аң сезим дейбизби же маалыматтын кенендигиби, ачыктыгыбы, айтор башкача муун өсүп келатат. Ушул учурда биз балдарды мындай мамлекетчил дейбизби, элге күйө турган кылып кантип тарбиялайбыз агай? Талай агай, мен ойлойм, балдарды кичинекей школ кезинен жанагындай военно патриотический воспитание атпайбызбы, школдор. Бизде мисалы үчүн Родина деген школубуз бар, Көлдө, Каравалтыда школдорубуз бар. Балдарды 7-6 класстан баштап балдарды тарбиялап, Зарница деген оюн бар эле илгери. Ошолорду жандандырып, ошондой военный бир жагына, военный жагына, бир жагынан ата мекенди сүйүү жагына ушундай татынакай үйрөтүп келатышат да биздин балдар. Мен ойлойм, ошондой школдорду көбөйтүш керек азыр. Анан жанагы терроризм боюнча школдорду ачыш керек, мектептерди окутуш керек. Алдын ала боюнча. Алдын ала окутуш керек. 6-7 класстан баштап сабак киргизиш керек. Анан ушул жана школ ачкандан кийин ушул мекенди сүйүү кандай сүйүү, мекенди эмне кандай сүйүш керек? Ошону бир программасын түзүп туруп, анын школдорго киргизип атайын. Ошондой бир татынакай эме кылбасак балдарыбыз жакшы. Эмеси менен жашынакай патриот жигиттерибиз бар. Мен баягы Оштук коголоңунда да көрдүм. Жаш балдар 18-15 жаштагы балдар өзлөрүн бүт баарын эметип коюп, тыштап коюп, кыргыз үчүн күйгөн балдар көп бизде. Бирок ошолорду жандандырыш керек да, ушул патриоттук сезим ойготуш керек да. Муну ойготуш үчүн анындай эле мектептерден башташ керек да. Рахмат. Черге агай, кыска айтып койсоңуз, убактыбыз сайын. Мен деле ойлоп атам, ошону туура программа түзүш керек. Баягы патриот десе эле аябай слишком патриот болуп кетиш да болбойт. Ашып кетиши мүмкүн, ошону туура программа түзүп эле акырын элди, жерди сүйгөнгө үйрөтүш керек деп ойлойм да. Тасмаев агай, сиз дагы бир кошумчаңыз. Мен мына биздин жолдош генерал айтып кетти, биздин председатель айтып кетти, илгери действительно бизде школдо мына октябрь пионер комсомол партияны болуп келгенбиз. Школдон военный подготовкада сабак, ушу патриотизм, эркек деген эме болуш керек деп ушу бир понятие болчу да, азыр анын баары андай школдо жок, даже вуздарда жок болуп калды. Ушу учебный заведенияларда жок азыр, мына университеттерде. Мына илгери ар бир институт, университетте военный подготовка деген кафедра бар эле. Мына мен институт окуганда бар эле кафедра. Ал кафедра жоюлуп кетти да, азыр Бишкек боюнча бир эле жерде ага дагы военный кафедрага өтүш өзүнчө популярдуу болуп калды. Бир университетке тапшырганда өтөт. Ошонун баарын кайрадан жандандырып, муну патриотический бул эркек бала деген өзү эме кылыш керек мамлекетке. Мен ойлойм, армия болбосо мамлекет болбойт го. Ошон үчүн биздики баягы армияны тияк биякты унутпайды биздин. Рахмат. Рахмат агайлар, сиз келгенсиздерге чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Кыска убакытта ушул өзүңүздөрдүн ишмердүүлүгүңүздөр жөнүндө тааныштырып бердиңиздер. Менимче кийинки муну тарбиялоодо ар бирибиздин ордубуз чоң, ошону токтотпойлу. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Элибиздин кыйры тынч болсун, дайыма жакшылыктарда ошондоп жүз көрүшөлү деген изги тилек, илгери үмүт менен бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Келерки эфирден кезишкенче аман туруңуздар.